Итак, боец в красном углу. Весовая категория 59 килограмм, роста 70 сантиметров. Профессиональный рекорд. 3 победы, 1 поражение и 0 ничьи. Мастер спорта по ММА. Команда Харасу Ош. Ему 23 года. Тренер Аманкулов Рашид. Маматазин Улу. Рамазан. И его соперник в синем углу. Весовая категория 59 килограмм, роста 75 сантиметров. Ему 22 года. Чемпион Кыргызской республики по грэпплингу. Мастер спорта по ММА. Профессиональный рекорд. 3 победы, 1 поражение и 0 ничьи. Команда Golden Team. Ош. Тренер Костя Харбаев. Урмактегу. Баяса. Бойцы в середину. Жана мынтеме кыргызстандык эки мушкердин ортосундагы беттеш албетте мына ушул Рашид Аманкулов менен Кылыч Саркарбаевтин тарбиялануучулары жана алардын мына ушул шакирттери десек болот. Алардын кимиси күчтүүлөрүнө биз сөзсүз бирге күбө болмокчубуз. Демек Кызыл Бурштан бул чыккан Рамазан Маматазим уулу 23 жашта мына ушул ММА боюнча спорт чебери буга чейин профессионалдык рингде 4 беттеш өткөрүп, анын 3-үндө жеңишке жетип бир жолу жеңилүү узасын тарткан. Ал эми анын мына ушул каршылашы Баястан Урматбек уулу болсо 22 жашта ММА боюнча спорт чебери жана грэпплинг боюнча кыргыз өлкөсүнүн чемпиону экенин айта кетсек болот. Бул эки спортчунун тең дээрлик салмактарында айырма жок, 2.59 килограммдан бир аз ашыгыраак, мына ушул кошумча 1 граммдар бар. Демек экөөнүн дээрлик мына ушул салмактары бирдей, а бирок мына ушул көк бурстан чыккан Баястан Урматбек уулунун бою 175 сантиметр болсо, Кызыл Бурштан чыккан Рамазандын боюнун узундугу 170 сантиметр жана бул жерде эми Рашид Аманкуловдун окуучусу менен Кылыч Саркарбаевдин шакиртинин мынтип ортосундагы кызуу беттеш. Албетте экөө тең мына ушул жеңишке болгон бар күчүн аракеттерин көрүшөт. Экөө тең жогорку бир даярдыкта келген жана алар мынтип өтө бир тез, өтө бир ылдам аракеттерди көрбөйт, каршылаштарынын мына ушул кетирген катачылыктарын колдонууга аракеттерин жумшайт жана бул жерде Рамазан Маматазим уулу каршылашын көздөй мына ушул ылдам соккулары менен муштары менен кирип барган, бирок андан ары беттеш уланган жок жана бул жерде эми каршылашын муун тыгып алды жана Маматазим уулу бул жерде өзүнүн каршылашын бул жерде мунтуп мына ушул эсинен тандырып койду жана Баястан Урматбек уулу эсинен таанып калгыча мына ушул багынган жок. Мына чыныгы бул жигиттик бир өзүнүн мүнөзүн көрсөтө алды, бирок мына ушул өзүнүн жигиттик мүнөзүн көрсөтүүдө албетте ден соолукка дагы бир күч келип калышы мүмкүн, бирок Рамазан Маматазим уулу каршылашын бул жерде болушунча мунтуп алды жана мына ушул жатоо өлүгүчү атоо элдегидей мына ушул жигиттик намыс Баястан Урматбек уулунун буна жол берген жок, ал жөндөн жөн багынгысы келген жок жана Рамазан Маматазим уулу бул жерде эми каршылашын мынтип муунту менен жеңишке жете алды жана албетте эми мындай татыктуу жеңилүү дагы ар бир мушкердин колунан келе бербейт.